Карантинде мейиттерибизди кандай кылып ызааттын ордуна коебуз, кантип жууйбуз? Эми кудай бетин ары кылсын, андай учур катталган жок, катталбай эле койсун. Эгер кокустан болуп калса, бул боюнча фатвалар баардыгы даяр. Ал эмес, аалымдар кеңеши ошол кошуна Өзбекстан, Казакстан менен кеңешип, мына мен да ошол эмеде кабардар болуп турдум, ошол кабар алып турдум, кантип жууйбуз деп. Эгерде ошол адамдар өтүп кете турган болсо, анда ошол дарыгерлер өздөрү жууп берет. Эгерде жууганга болбосо, анда кургак таямым кылынат. Жок, адамдар өздөрү жууй турган болсо, булар толук түрдө жанагы дарыгерлер кие турган форманы кийгенден кийин гана колун тийгизбестен, шланганын өзүнөн сууну алып келип, чакадан алып келип чачып жууйт. Эгерде ошентип жууганга дагы шарт болбой турган болсо, анда жөн эле көмүлөт. Мына ушул шариаттын жол жобосу. Азыр дагы бир угарманды кабыл алып, андан кийин WhatsAppтан келген суроолорго жооп беребиз. Угарман, кулак сизде, угарман. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Ден соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүр, кудай деп рахмат, Аллах ыраазы болсун. Мен ушу сизге суроо берейин дедим эле. Жакында эле хиджаб кийдим. Кудайым кабыл кылсын. Бейиш тарапка кош келдиңиз. Кечээден баштап беш маал намаз окуп баштадым. Кудай Таалам кабыл кылсын, Фирдавска кирген Кудайым насип кылсын, дубаңызды Рахмат, Алла унутпаңыз. ыраазы болсун. Анан бир эки суроом бар эле. Айтыңыз. Ушул 2 жылдай болуп калды да ажырашып кеткенимечи, эки кызым бар. Анан ушу мен аябай көңүлүм калып калыптыр да, ошон үчүн баягы эме сурайын дегеним, баягы күйөөгө эгер тийбей койсом, баягы бирөөгө коргогум келбейт да балдарымдычы. Ошол ислам дининде мындай күнөө болбойбу деп сурайын дегем да сизден. Күнөө болбойт, бир тууганым, бирок жана адам эми адам да, кыздар чоңой турмушка чыкканда жалгыз калам деп, башка деп же болбосо адамдын адамдык пендечилик муктаждыгы бар, ошол нерселер болуп калып, адам күнөөгө түшүп кала турган болсо, анда турмушка чыгуу керек болот. Жок, андай эмес болсо, бирок эми 2 жыл болгон болсо, азыр аз эле убакыт да, анан балким убакыт дарылайт, убакыт адамды көндүрөт, анан балким пикириңиз кийинчерээк башка болуп калышы мүмкүн. Анан Бирок негизи экинчи күнөө суроом. эмес. Айтыңыз. Бул жакында эле ушу жаңы жумушка кирдим да, баягы жоолук кийип намаз окуп, ошого карата баягы шарты мененчи, ушу намаз окуганга. Анан ошо жумуштан эле мындай жан дүйнөм эле кыжаалат болуп эле, мындай жакшы иш, мынтип баары жакшы да, коллектив да жакшы, баардыгы эле жакшы, бирок ичимде эле мындай кыжаалат боло берем да. Ушун кайсы дубаны окусам болот, эмне жардам берет ошол? Дуба Эмне үчүн андай дегенде болот? Жанагы негизи мындай дуба китептер көп, азырчы дуба китептер абдан көп, ошолорду алып окуй бериш керек чекеден эле. Бирок эң эле жакшы дуба, мен айтам сизге, бул ошол кыргызча эле ошол «Кудайым, ошол кыжаалатчылыкты кетир» деш керек. Анткени адам деген жанагы жаңы динге келип баштаганда, ошол ар бир иштин майын чыгаргысы келет дагы, балким туура эмес кылып атамбы деген ой дагы адамды бериши Ошондой мүмкүн да. Ошон сыяктуу үчүн боло берет да. Ал ой жакшы, анткени адам өзүн дайыма эсептеп, жоопкерчилигин алып турат да өзүнөчү. Бул менимче, бул жакшы пикир да. Ошондуктан ушундай ойлор келбей калгандан коркуш керек, бир тууганым. Көрдүңүзбү, бул ыймандын бар экенинен кабар берет. Алла ыраазы Бактылуу болсун. болуңуз, бактылуу болуңуз, Кудай Таалам жакшылык оомат берсин. Эми, урматтуу бир туугандар, бизге WhatsApp аркылуу келген суроолорго орун берип, андан кайрадан келебиз. Бисмиллахи рахмани рахим. Тахаджуд намазындагы дубаларды тахаджуд намазына чейин дуба кылабы же тахаджуд намазы бүткөндөбү дейт. Албетте, тахаджуд намазы бүткөндө дуба кылган жакшы, анткени бир нерсе берип, андан кийин сураш керек го, же тамак жегенден кийин, курсак тойгондон кийин дуба кылабыз. Мына ошондой эле маселе, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн тахаджуд намазынан кийин дуба кылганы жакшы. Анткени амал кылдыңыз, амалды ортого коюп сураш керек. Мисалы үчүн, дуба кылганда бирөөлөргө, кембагалдарга жакшылык кылып, мисалы үчүн, мен кечээ сүйүндүм, биздин айылыбыздан биздин айылдаштар өздөрү унап келип, базар коргондо, Баймунуз айылында ун таратып атышат. Демек, ун таратканда бул жакшылык кылган болот дагы, Кудайым, жакшылык кылып атам, ниетим түз, ушуну ортого коюп сурайм деп үйрөнүш керек. Азыр мынакей азаматтарыбыз мынакей акча бөлүп берип аткандары бар, ун берип атканы бар, артисттерибизден бери мынакей таратып аткандары бар, ким колунан келгенин кылып атат, айтпай кылганы канча. Ошолордун баардыгы амалды аткарып бүткөндөн кийин, Кудайым, өзүң үчүн кылдым, бул жакшы амал, жакшы иш, бирөөнү үчүн кылбадым, кожо көрсүн кылбадым, эл көрсүн кылбадым, рыя кылган жерим жок, Кудайым, ушул амалым өзүң үчүн, ортого коюп сурайм, мага ден соолук, узун өмүр, балдарыма чың ден соолук насип кыл. Деп тилек кылыш керек, урматтуу бир тууганым. Бул салих амалдарды, Кудайга жага турган жакшы амалдарды ортого коюу, ошол аркылуу Кудайдан каалаганын суроо деген сөз. Демек, бирөөгө мындай жакшылык кылсаңыз, адегенде ниет түзөшүңүз керек, эл көрсүн эмес, балким Кудайым билсин деп. Бирок кээде элге айтканга туура келет, анткени адамдар адамды көрүп ээрчийт, адамды көрүп үлгү алат. Биз дагы молдо болгон окуганда молдолорду көрүп, Мусулманкул ажы молдо экен, ушундай киши болсом деп окуган сыяктуу эле, адамдар кээде билбейт, жакшылыкты көргөндөрдү угуп ээрчийт да. Адам окуган эмес, көбүн эсе өзү көргөнүн кылат. Жанагы куш учканда уяда эмнени, учканда ошону алат дегендей, ошол уябызда олтуруп эмнени көрсөк, ошону алганыбыздай эле, кээ бир адамдардын кылып аткан жакшылыгын айтып аткандыгы бул макул маселе, анткени адамдар көрүп үлгү алып, андан кийин адамдар эмне жардамдарын берет. Каза болгон баламдын сүрөтүн үйгө койсом, өзүм көргөндөй болуп сагынам, аз болсо тарап калат. Мен күнөө кылып жаткан болбоюмбу дейт. Сүрөт илгенди көп аалымдар жактырбагандыктан, аны бекитип коюңуз дагы, сагынганда көрүп, кайра коюп койсоңуз болот. Бирок сүрөт илинген үйгө периштелер кирбейт деген кеп бул пайгамбардын осуятында келет. Интернетте Каабанын үстүндө айланган куштар абабил куштар деп атышат. Ушуга так маалымат берип кое аласызбы? Динде айтыла бул боюнча. Бул ошол пайгамбарыбыздын төрөлгөндөн мурдараак, ошол жанагы фил жылы деп коет, Абраха келип, анан ошол Абраха келип, төөлөр менен, пилдер менен келип, Каабаны бастырабыз, Каабаны бузуп, адамдарды Йеменге ажылык кылдырабыз деген учур болгон. Абабил куштар келип таштаган. Бирок ошол куштар кечээги куштар деп айтканды менин анда маалыматым жок. Бул кадимки эле көгөчкөндөр болуш керек. Ошентип көгөчкөндөр дайыма табаф кылып турушат. Менин күйөөм каза болуп калган, үч балам бар. Балдарга карап күйөөгө тийбей койсом, күнөө болбойбу? Бул жөнүндө баягы жооп бердик, ошону дагы бир айталык, урматтуу бир туугандар. Балдарга карап күйөөгө тийбей койсоңуз, балдардын ошол жакшы тарбиясын берсеңиз, анда албетте сизге сооп болот. А бирок жалгыздык Жаратканга жарашат. Зынага түшүп кетүү коркунучу болуп, жалгыздык кыйнала турган болсоңуз, анда теңичсиз турмушка чыкканыңыз жакшыраак болот. Саждада дуба кылса болобу? Болот. Эгерде нафил намаз болсо, анда каалагандай дуба кылсаңыз жарай берет. Балагатка жеткенден баштап намаз окубай, орозо тутпай бир канча жыл жүрүп, анан динге келсе, окулбай калган каза орозо намаздарды кантип толуктасак болот? Деги эле толукташыбыз шартпы? Шарт. Ошол балагатка жеткениңизди так билбесеңиз, 15 жаштан жогоркусун каза кылып окуп бересиз, иншалла. Нуржулар, суфийлер туура эле агымдарбы? Аларга турмушка чыкса болобу? Болот. Нуржулар, суфийлер бул жалпы мындай агым, факих деген сыяктуу. Ал эми нуржу деген ошол суфийлердин бир агымы. Анан ушу өткөндө дагы сабакта айтканмын, нуржуларда ошол кээ бирлер бар экен, ошол Саид Нурси үйлөнгөн эмес деп көпкө чейин үйлөнбөй жүрүп алгандар бар экен да. Ошол туура эмес маселе, ага биз мындай бир кошула албайбыз. Бирок негизинен акыйдасы ахли сунна вал жамаатка туура келет. Анан ошол кээ бир балдар ушул акыйда ошондой Саид Нурсинин китебин окуп жүрүп, бирок кээде фыкх маселесинен алсызыраак болуп калып, анан фыкхты билбей жүрүп калгандар да кездешти. Бул боюнча ата энелер бизге кайрылып атышат. Демек, ошол Нур жамааттагыларга фыкхтан дагы көбүрөөк окуткула. Кээде ошол адал арамды билбейт, алтын шакек тагынган арам экенин түшүнбөгөн көп жыл ошо кызмат эмеде, ошол жанагы нуржуларда жүргөндөр дагы чыгып калат. Ошондуктан ачуу айтыш керек. Дос сүйдүрүп айтат, душман күйдүрүп айтат. Дос күйдүрүп, душман сүйдүрүп айтат. Урматтуу бир туугандар, этият болушубуз керек. Ошол жамааттар, бир сыйра өзүңөрдүн сабактарыңарды кайра бир сыйрадан карап койгула. Биз азыркы учурда алып сатуу менен алектенебиз. Азыркы учурда картошка, пияз, эт жана башка азыктар кымбаттаса, андан тапкан адал болобу дейт. Жок, ошону бекитип коюп, кымбаттаганды сатам деп адамдарга каатчылык жаратып аткан болсоңуз, мына ошондо күнөөкөр болосуз. А бирок андай эмес, эми баардыгы кымбаттап аткан болсо, ошол атайлап жасалма кымбаттатпай, базарга ылайык саткан болсоңуз, анда зыян тийбейт. Мен мындан 5 жыл мурда ата энеси бар, бирок ажырашып кеткен, таекесинин колунда чоңойгон жигитке турмушка чыктым. Ал бирок өзүн мен жетиммин деп тааныштырган. Кийин чогуу жашап жүрүп билгенмин. Бул бала чоңоюп жигит болгондон кийин гана ата энеси өткөн. Эмнеге ал өзүн жетиммин дейт? Менин оюмча, жетим деген ата энесин тааныбай, билбей, төрөлгөндө эле таштап койгон же өтүп кеткен болсо гана жетим деп ойлойм. Ушул оюм туурабы же туура эмес айтып жатамбы? Көп ойлоном. Азыр экөөбүз жашабай калдык. Жообун телефондон берген. Мен күнөөгө батып калбайынбы деп корком жетим таштап кеткениме. Жетим адамга жетим деген ат балагатка жеткенге чейин гана болот, анан андан кийин жетим деп айтылынбайт. Атасы өлүп калса жетим, энеси өлүп калса латим деп айтылынат. Анан эми бул жетиммин деген ошол ата эне ажырашып кетип, тирүү эле жетим болуп калган дегенди айтса керек, урматтуу бир тууганым. Мал сойгондо балта менен башына чаап, кулатып сойгон туурабы? Макрүү, макрүү, макрүү. Эгер башка чапкандан кийин сойгонго чейин өлүп калса, анда арам болуп калат.